көнгөн адат. Ат көрсөң ай эле миңин келет, ойногон келет. Баары эле ушул улакка келип эле сразу эле шумдук болуп кеткенин көргөн эмесмин буга чейин. Беш райондон беш команда чыгып эле баягы бириге албай жүргөн. Баланы карагандай эле да, жаш баланы карагандай эле өзүнүн убак сааты менен бардык нерсесин тамак ашын бериш керек. Билбейм эми ал. Кызганат болуш керек ичинен эми. Негизи бул чөйрөдөн деле башка чөйрө менен танылса болот го элге. Эмне ушул чөйрөнү тандадыңыздар? Достук командасында бир оюнчу кетип, бирок ошол жака мисалы Дастан мырзаны чакырса, Дастан мырза барат белеңиз достук командасына? Эми достук командасына Кудайым буйрук барса барып калардым. Бирок достук командасында чакыруу болсо ойлонуп көрөт экенсиз да, э? Эми чакыруулар болуп эле келген. Быйыл болду. Саламатсыздарбы урматтуу Жылдыз Тайм YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн Жылдыз Тайм YouTube каналыбызда бир өзгөчө конокторубуз бар. Кыргыз жыттанган кыргыздын эр азаматтары, акыркы учурда актуалдуу болуп аткан Көк Бөрү оюнунун намыс командасынын капитаны жана ошондой эле мүчөсү, капитаны Сөнбек Акматов жана мүчөсү Дастанбек Русланов. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Келип алдыңыздар. Жакшы буюрса. Келиңиздер, башында эле өзүңүздөрдү тааныштырып коюңуздар, э? Силерди тааныганы да бар, тааныбаганы да бар. Биз Жолдошбек уулу Сөнбек Нарындын кулунда болобуз. Эмгек талаа деген айылынан. Ошол. Мен Дастан Русланов. Мен Нарын обласынын ак талаарынын жогорку айылынан болом. Ошо 2003-жылкымын. Негизи бул чөйрөгө кантип келип калдыңыздар? Бул чөйрөгө бала кезден атка кызыгып, ат минип кичинекей кезде ат чапчубуз. Ошонун аркасынан байкелерди көрдүк. Алмалда Дордой деген команда бар болчу. Ушул нардын атынан чыгып жүрүшчү. Ошол командада байкелерди көрүп, ошолордун аркасынан үйрөнүп, ошол байкелерден эме алдык. Ошо бою Кудайдын кулазы үнсүн. Азыр өзүбүз улак чаап жүрөбүз. Ошондо Дордой командасындагы оюнчуларды көрүп келген экенсиз, кызыгып сизчи? Биз Бөрүлүү Расветтердин оюнун көрүп калдык. Ошол 2016-2017 жылдардан баштап ойноп калдык Нарын ичи. Ошол Достук, ал кезде Талас деп чыгып жүргөн командалар бар болчу. Ошо негизи эле бир адамды көрүп мындай ушундай болсом деп анан келет дейт го бул чөйрөгөчү. Ошондо сиздерге мисалы Достук бирөөңүздөргө Дордой командасы түрткү болуп турду, э, келгениңиздерге. Анан 21 март Норузга карата оюн болду. Ал оюнда сиздер дагы белгилеп, баса белгилеп айта кетели, чемпион болдуңуздар, э? Оюн кандай болду негизи? Оюн жакшы болду. Бөт Орустан тышкары жакшы. Ошол бизди ушул даражага жеткирген жетекчилерибизге рахмат. Саяпкерибиз бар. Аттарыбызды ушундай жеңишке ээ болгонго аттарыбызды дайындап эмгектери зор. Ошолордун аркасында өзүбүз ойнодук. Болгон аракетибизди кылдык. Атайын ушуга даярданганбыз. Буюрса, Норуз чемпион бололу деп Кудайга шүгүр болдук. Анан бул оюнда аябай эле Дастан мырзанын бир жылдызы дагы жанында окшойт, э? Негизи. Оюн кандай болду өзүңүзгө? Оюн аябай жакшы болду. Жакшы деңгээлде өттү. Аябай жогорку деңгээлде. Канча убакыт даярдандыңыздар негизи бул оюнга? Биз бул оюнга толук бир ай даярдандык. Ошо командалардын алды болуп баштаганбыз. Ошол даярдыгыбыздын акыбети кайтып окшойт. Намыс командасы 2022 жылы түптөлдү. Ага чейин Нарын эли 5 райондон 5 команда чыгып эле баягы бириге албай жүргөн. 2022 жылы байкелерибиз, азыркы жетекчи Мадынов Максатбай экөөбүз башына туруп ушул намыс командасын түптөшкөн. Нарынын намысын чыгаралы деп аты дагы ошого жараша коюлган намыс деп. Анан алгач кайсыл командада оюн көргөзгөнсүз сиз негизи? Эң алгачкы ал кезде кичинекей болчубуз, эми Акула деп ушу ипподромдун атынан чапканбыз. Эң биринчи ушу стадионго чыкканым ошол командада болду. Ошол кези оюнум ошол Акулада ойнодум. Андан кийин ушу Нарын эле командасында Кыраан деп оюнчу командасы бар болчу, Кыраан азыркы Улар болчу. Ошол командада ойноп жүрдүм.
Дастан мырза, сиздин бул алгачкы командаңыз бу? Намыс командасы. Же буга чейин ойноп жүрчүңүз бу? Мен 2019 жылы баштап лигага ойной баштагам. 2019 жылдан 2022 жылга чейин Сонкөл командасында ойноп келгем. Ошол 2022'den азыркы учурда Намыс командасында ойноп келем. Намыс командасынын бир кандай десем, жекеме жекеге чыгып, бир жакшы оюн көргөзүп аткандайсыз э, негизи өзүңүзгө кандай болот, билинип атат. Мисалы, адам өзүнүн кемчилигин билет го, мисалы, ушул учурда туура эмес кылып коюп атам дегенчи. Кандай оюн көргөзүп атам дейсиз өзүңүздү? Эми өзүмө колдон келгенин кылып атам, болушунча аракет кылып атабыз эми. Ошол билбейм эми кайынын кемчилик кетип атат эми. Обязательно кемчилик болот. Анан негизи Үсөнбек мырза, бул командага капитан болуп шайланганыңызга канча убакыт болду? Быйыл эле, биринчи эле быйыл Норс турнирине эле капитан кылып тандашты. Бир ошол команданын мүчөсү болгону менен капитан болгону бир өзгөчөлүктөр болсо керек, жоопкерчилиги бир. Жоопкерчилиги бир аз. Мен мурун ойноп жүрчүбүз. Анда көп билинчи эмес да, капитан болгондо бир аз жоопкерчилик болот экен. Балдарды нар бол, бер бол дейткенсиң. Жаман жакшы айтышат экенсиң балдар менен. Ошондой болот экен. Анан ошол оюн учурунда бири-бириңиздерди түшүнбөй калганда учурлар болобу негизи? Болот ооба, оюн ичинде көп эле нерсе болот. Эми ал оюн менен калат. Чыккандан кийин утсаң сүйүнөсүң, утулсаң кайгырасың. Ар кандай эмоциялар көп негизи оюн ичинде. Анан айтып коет эмес, оюн деген бул күйөрмандар менен кызыктуу деп э. Анан Дастан мырзанын бул оюнда күйөрмандар аябай эле көп болду окшойт негизи. Күйөрмандарыңызга кандай сөз айта аласыз, кандай колдоосун сездиңизби негизи? Ооба, күйөрмандар буга чейин деле колдоп келишкен. Бул оюнда аябай көбөйдү. Билинип атты. Колдоочулар көп болот да Намыстын. Ошол көрмандарга чоң рахмат. Алтындай убактысын бөлүп Ушакка келип волейбол этип атышты. Телевизордон, соц тармактардан колдоп атышты бизди аябай. Ошол көрмандардын ишеничин актадык деп ойлойбуз. Анан бул оюн деген негизи эле көк бөрү оюну аябай бир кандай десем коркунучтуу оюн чыгар э. Жаракат алып калуу жаныңды мындай ошол оюнга салып ойноп атканыңчы анан мындай оор жаракат алган учурларыңыздар болду беле ушул убакытка чейин? Болот эми ар кандай бут колуң ооруйт, сынат, ар кандай нерселер болот эми оюнда. Күтүүсүздөн болуп кетет кээ бирде. Көп эле болгон негизи андай. Анан ошол чоң жаракат алып калган учурда мындай үйдөгүлөрдөн, жакындарыңыздардан каршылык көргөзгөндөр болсо керек э, ойно эле кой деген. Көп эле болот, ошол оюнду жөн эле койсоң болобу деген сөздөр көп эле болот эми. Болбойт экен өзү көнүп алгандан кийин. Мындай учур болду беле? Ушунча бир чоң жаракат алып анан болду ойнобойм деген учурларыңыздарчы? Болгон. Адамдын жаны ооруганда бир таштап салат го бардык нерсени. Болот, андай нерсе да болот. Ал деле бирок бат эле кетет кайра эле баягы көнгөн адат. Ат көрсөң кайра эле миңгиң келет, ойногуң келет, кайра эле кызыгасың да. Анан Дастан мырза, сиз деген команда 2019 баштап ойноп баштадым дедиңиз э. Анан мектеп учурунда окуп жүргөндө кандай болчу, окууга көп көңүл бурчуңуз бар э, же ошол учурда эле мындай окууну таштап коюп улак ойноп кетчиңиз бар? Жок, окууга окуучулардай эле барчумун, окуучумун, жакшы эле окуучумун негизи. Анан бирок ушул улак учурунда обязательно каякта улак болсо өзүбүз жакта сабакка барчу эмесмин. Окуп жүргөндө эле баштадым ойноп бияка. Окуп жүргөндө ушу айлап айлап кетип калчумун. Анан Норуста кетип калчумун, анан 9-майда барчу эмесмин. Анан Норуста кетип калчумун. Ошол бир ай бир ай сборго оюнга деп. Ошондо мектепте жакшы окугансыз, бирок ошол учурда дагы оюнду биринчи орун боюнча кетсиз. Сабактан көп калчумун да. Оюн үчүн. Ооба, оюн үчүн. Анан ушул командага жаңы оюнчуларды алып атканда эмнесине көбүнчө маани бересиз негизи? Бересиздер? Тажрыйбасына маани берет, өзүнүн ойногонуна, жүрүм турумуна да карайт. Ошентип тандайт. Мындай оюн учурунда түшүнүшпөй анан оюндан чыккандан кийин дагы бир утулуп калган учурда ачуулук калдырып бири бириңиздер менен урушуп кеткен учурлар болобу? Жок, кандай болбойт, оюн ичинде эле баягы
айтасың өзүңдүн оюңду, урушасың. А оюн бүткөндөн кийин айлы тарайт да ал нерсе. Айлы кийинки оюнга даярданыш керек болот. Урушкан менен деле бар, неме жок да. Кайра кийинки оюнга коем чынданалы, жер алалы деп кайра эле урушуп саламдашып кетип калдым ошо мен. Анан мен билишимче ушул көк бөйрө оюнунда эң эле бир чоң ролду минип жүргөн атыңыздар ойнойт чыгар, э? Анан бул оюнда аттарыңыздар кандай оюн көргөздү? Аттарыбыз жакшы оюн көргөздү. Зайыштаанын аттары жүрүп атты. Өзүңүздөр билген Дастан минген, Адинадин ортого жаткан атыбыз бар. Ал ат ушул сезондо жакшы ойноп берди. Ушул немеге жеткенге, ийгилге жеткенге ушул Дастан менен ошол аттын мээнети чоң чындыгында. Жакшы оюн көргөзүштү. Ошондо бул ийгиликтин баш аты ушул Дастан мырза менен Дастан мырзанын аты экен да. Негизи аларга деле ушундай кандай чара көргөзүлөт, оюнга даярдап аткандачы аттарга кандай кылып багасыздар аттарды негизи? Ал атты баккан өздөрү саяпкер бар. Өзү ошол даарысын саят, жемчөбүн убак сааты менен берет. Баланы карагандай эле да, жаш баланы карагандай эле өзүнүн убак сааты менен бардык нерсесин, тамак ашын бериш керек. Убак сааты менен бастыртат. Ошолун акыбетин айтып буюрса аттар чыркап атат жакшы. Анан мисалы ошол оюн учурунда карама каршы командадан мындай кээ бир инсандарды жаман көрүп калгандар болобу? Мисалы камчы менен чабып кеткен учурлар да болот экен, өзүбүз күбө болдук да ошол нерселергечи. Ооба, оюн ичинде каршылаштарыңды мындайча айтканда враг сыяктуу эле көрөсүң да оюн ичинде. Бирок эми оюн ичинден чыккандан кийин кайра барып кечирим сурап оюн ичинде болуп кетти, ачууга алдырдык деген сөздөр болот эми аягында. Андай деле кек сактап эме кылган жокпуз биз. Дастан мырза, сиз айтып бериңизчи, кандай учурлар болду бул оюнда? Негизи эсиңизде кала тургандай бир учур болдубу? Эми эсибизде кала тургандай ар бир оюн эсибизде калат го дейм эми. Мына ар бир оюн эми ал бойлого чыкканда баарын унутуп туруп чыгасың, ошол оюнду гана ойлойсуң. Ошол эсибизде калган финал калды окшойт, эл көп барды. Биринчи жолу финалга чыктык Норуста. Ошол эсибизде калды, жакшы оюн болду, аябай. Анан мен кээ бир жерлерден окуп калдым дагы, булардын ден соолугуна ушунча бир зыян келип атса дагы эмнеге ойной берет? Себеби деген көк бөрөдө жакшы акча табышат депчи. Ошол көк бөрөдө тапкан акча менен негизи оокат кылып кетсеңиздер болобу? Канча акча аласыздар? Ал нерсе кээ бир адам алат, кээ бир адам албайт, ар кандай да эми. Оюнда жараша баягы азыркы эмелер, достук, ынтымактагылар алышы мүмкүн, а бери жактагылар өзүбүздүн любитель сыяктуу эле ойнойбуз да, өзүбүз үчүн, кызыкканыбыз үчүн ойнойбуз. Анан Дастан мырза, сиз негизи азыркы учурда башка окууда окуй тургандагы учурларыңызда сиздин убагыңызчы, анан көк бөрө ойноп жүргөнүңүзгө өкүнбөйсүзбү? Жок, мен өкүнбөйм, окуум заочный. Кайсыл окуу жайда окуйсуз? Физкультурный академияда. Негизи эле ушундай спорт жагына жакын кесте, э? Ооба, эми ошо Улактын артынан элге таанылдык. Улак менен болуп аткандай эле мал окууну. Анан сизге дагы бир суроо бере кетейин, аябай мен ошол интернет тармактарынан да байкап калдым. Негизи бул оюнда чындыгында эле аябай жылдызыңыз жанды окшойт да, анан көпчүлүк кыздардын жазгандарын да окуп калдым. Анан оюн оюну менен, бирок жеке жашоо жеке жашоосу менен го. Анан өзүңүздүн жактырып жүргөн инсаныңыз барбы? Негизи көпчүлүк кыздардын сизге жазган командерсин көрүп баа деп баа бердим да негизи ошол инсандаргачы. Ооба, эми ар бир көп эле жазып атат кыздар. Эми алар күйөрман болуп жазып атат го деп ойлойм. Жок, андай деле кыздар болгон жок, жакшы көрөм. Анан мен ошол байкап дагы калып атам да, мындай кандай десем, Дастан краш деп мисалы бирөө жазса, ал меники деп бирөө ответ берип коет экен да, ушундай дагы эмелер бар экен. Билбейм. Негизи өзүңүздүн жашоодо сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Негизи жок болчу анан. Ушул оюн аз калгандан бери пайда болду окшойт, э? Сүйлөшүп атабыз анан. Негизи ал баары бир кыз киши аябай кызганчак болот дейт го негизи. Кызганып атабы? Ошондой бир кыздардын комментарийлерин көрүп
Сиз историяга белгилеп койгондорун көрүп. Билбейм эми ал. Кызганат болуш керек ичинен эми. Бирок сизге билдирбейт. Жок, билгизбейт эле го эми. Негизи айтышат да эми. Кээ бир адамдар сүйгөмдөй аябай берилип кетет депчи. Анан ошол сүйлөшкөндөн кийин оюнду токтотуп, оюндан алсыздап кетип аткан жоксузбу? Жок, андай эле болгон жок го дейм. Аябай эле ушундай романтик эмес негизи. Дастан мырза өзү айта албай атат, сиз айтыңызчы, кандай болуп атат негизи ошол. Билдиңиздерби сиздер мындай оюнга чейин кандай эле оюнда кандай оюн көргөзүп атат? Жок, кандай деле билинген жок. Чын жүрөгү менен сүйлөк болсо керек да. Сизе балким билинбек. Сиздер да биз менен чогуу билип атат окшойсуздар, э? Жаңы эле билип атам сизден. Азыр көк бөрү оюнунда эң эле бир жакшы командалар, эл колдогон команда бул Ынтымак менен Достук командасы экен, баарыбызга эле маалым чыгар, э? Ошол Достук команда менен Ынтымак командасынын бир айырмачылыгы эмнеде деп ойлойсуздар? Оюнчуларындабы же? Айырмачылык бирдей эле го, экөө бирдей эле команда негизи. Бирөө норус тутса, бирөө тогузунчу майды утуп жүрөт негизи. Бирдей эле, экөөнүн айырмасы деле жок. Экөө тең жакшы команда. Кыргызстандын алдыңкы командалары. Айырмачылык аттар да эле болушу мүмкүн бир аз. Көбүнчө ошол ролду аттар ойноп өтүп жүрөт да негизи. 70-80% ат. Бирок антейин десең, финалда 21 мартта, э, Ынтымак командасы 8-9 эле ушундай ат менен чыкты, э, оюнчуларга жетпеген. Ал эми Достук командасы толук эле ат менен чыкты дагы, бирок Ынтымак командасы жеңишке жетип кетти. Аттар жакшы аттар менен чыгышты. Аз бирок күчтүү аттар. Негизи оюнда бир 7-8 ат бир оюнга жетет да. Ынтымакта Аватар бар, Достукта Манас Байка бар дегендейчи. Тияктан эми Аватар мыкты болуп турат го азыр Кыргызстанда. Ошону көп возможность берет да эми Ынтымакка. Ошол экөөнү салыштырыш кыйын го дейм негизи, бири биринен өткөн командалар. Эң күчтүү командалар дейсиз. Сары Өзөн бар ошол эле. Алар дагы мыкты. Анан ошол ар бир командада ишене турган бир оюнчулар болот. Мисалы Достук командасында Манас Байке, ал эми Ынтымак командасында Өмүрбек Эсен уулу, э? Анан сиздердин командаңыздарда мисалы ошол Манас Байкедей болот деген бир оюнчулар барбы? Жанында отурат. Келечекте Кудайым буюрса ошолордун жолун жолдойт деген ишеничтебиз. Нарындын намысына жараган жакшы өсүп келе жатат буюрса. Ошолордой эле ойнойт дейм Кудайым буюрса. Өзүңүз дагы ошол даражага жетейм деген ойлоруңуз барбы негизи? Мүмкүн алардан күчтүү болорсуз, э? Ооба, Кудайым ден соолук берип турса ойноп турабыз, колдон келгенин кылып. Болушунча эле аракет кылабыз эми жакшы ойногонго. Ошол. Анан ушул бир оюнга даярданыш үчүн канча убакыт кетет негизи сиздерде? Бир ай кетет, бир ай. Балдар бири бири менен көнүшүп, бири биринин характерин билгенчектей ошол бир ай убакыт кетет. Ошондо негизи оюнчу бир жылда контракт түзүп кирет, э? Билишимче ошол бир жыл бою ал командадан чыга албайт жана башка командага кошула албайт, э? Сиздердин командаңыздарга быйыл жаңы оюнчулар кошулдубу же? Ооба, жаңы оюнчулар кошулду. Таластан эки бала келди. Астаркул Табышов менен Дүйшалиев Таласбек деген. Алар кандай оюн көргөзүп атышат жаңы оюнчулар? Көнүшүп калдыңыздарбы? Буюрса эми могу Норус турниринде көнүшүп калдык. Жакшы оюн көргөзүп атышат. 9 майда эми дагы жакшы ийгиликтерди күтөбүз эми. Жакшы оюн көргөзөт деген үмүттөбүз. Анан ушул оюнда негизи эле командада машыктыруучусу күчтүү болсо жеңишке жетет деген нерсе барбы же ал нерсе оюнчулардан эле? Жок, бар. Ооба, машыктыруучусу. Машыктыруучу жок болсо оюнчулар өз билгенин кылып кеткен жайлары да бар да. Каалаганын кылат. Машыктыруучу болсо баш көз болуп муну кыл, тигини кыл, тигини кылба деген көп эле немелерди. Сиздердин машыктыруучуңуздар кандай даярдап атат негизи сиздерди, ошону айтып бериңиздерчи. Жакшы даярдады. Быйыл Норус турнирине аябай эле жакшы даярдык көрдүк. Ушу Нарын элине жакшы жаңылык кылабыз. Ушу Нарын элин сүйүнтөбүз деген үмүт менен жакшы эле даярдандык. Кудайым буюрса ошол үмүтүбүз акталды деген ишеничтебиз. Нарын эли сүйүнүп атат. Жакшы колдоо кылып атышат буюрса. Анан Дастан мырзанын да бир интервьюсунда көрүп калдым эле, ушул Нарын эли деген жеңишке сусап атат депчи. Ошол өзүңүздүн сөзүңүз кандай десем түпкүрүнө жетти окшойт, э? Жеңиште тартууладыңыз. Элибиз күтүп турган муну чынында эле. Ошол эми ошол жеңишти алып
келди окшойду. Негизи эле жеңилген менен жеңгендин айырмасы аябай бир башкача болот го, э? Жеңгенде кандай сезимдерде болдуңуздар? Эмнени ойлондуңуздар биринчи эле? Жеңгенде сүйүндүк, жакшы эле. Нарын элине жакшы, жаңы ипподромдо еще. Жаңы жеңиш менен нарын элин сүйүндүк деген аябай эле кубанычтар болду. Анан көпчүлүгү деген ушул оюндан кийин мен билишимче эми билдим негизи ушул нерсеничи. Көк бөйрөгө негизи көп адам басым жасайт экен да. Анан бул оюнда саналуу гана командалар чыкты, э? Ынтымак, Достук, Сарыөзөн, Намыс, Мурас деген командаларчы. Анан силерди дагы баардык эле жакшы эле таанып калды окшойт. Мисалы көчөдөн көрүп сүрөткө түшүп алалы дегендер да болот да силер менен. Дастан мырзаны жаңы эле азыр байкадым да, ошол сырттан бирөө сүрөткө түшүп алалы деп сүрөткө түшкөнчү. Ооба, болуп калып атат. Кандай чындар. Эми азыр баарыбызды эле тааныйт да. Мисалы Намыс командасы бирди алды десе 12 баланы тең тааныйт. Ал улакка кызыккан бала болсо. Таангандар баары менен эле чөткө дейм. Кандай бир ошондо башкача сезим болсо керек, э, баары бир. Ооба, аябай эле сүйүнүп каласың. Ушундай болобу деп. Аны 1-2 жыл мурун кыялданып жүрчүбүз да. Биз дагы ошол эле Манас байкелер менен сүрөткө түшүп жүрчүбүз да. Анан эми биз менен келип жаш балдар сүрөткө түшкөндө ошону эстейсиң. Өзүңүздөрдү. Анан негизи көбүнчө кеңеш айтышабыз силерге, мисалы Дастан мырзага дейинчи. Эми Дастан мырза жашыраак, анан көк бөйрөнү ойной эле койчу деп мындай жакындарыңыздан дагычы, ошолорго кандай ответ бересиз? Жок, андай болгон эмес, мага ойной эле койчу деп. Мамам айткан, эми ал мурун айткан да, кичирээк кезимде. Ошо бир 2019 жылдары айткан. Андан кийин эч ким деле айта элек ойной эле кой деп. Наоборот, колдогонун үстүндө баары. Анан алдыда кандай пландарыңыздар бар? Анан эми буюрса 9 майга жакшы даярданабыз деген үмүттөбүз. Вышкага чыктык. Алдыңкы 6 командага Кудай буюрса илиндик. Эми ошол жактан жакшы ийгиликтер жаратабыз деген ой тилектерибиз бар. Ошого даярданабыз эми Кудай буюрса. Колдон келишинче. Анан жеңгенде баарыбир бир башкача сезимдер болсо керек анан. Негизи ушул жеңишке жеткенден кийин адам дагы мынтип өзгөрүлүп калат, башкача болуп калат дейт. Ошондой оюнчуларды байкадыңыздарбы силер негизи? Бизде андай жок. Нарын эле билбейм эми. Биздин командадан андай бала байкаган жокмун. Баардык тең эле мурункудай эле жүрүшөт. Албетте, баардыгыбыз эле бир башка командадан байкап аткан чыгарбыз ал нерселерди. Анан силерде кандай мисалы эмелер бар? Ушул командада ойногон улакчы ушундай нерсе кылганга болбойт деген мындай чектөөлөр барбы негизи? Оюнга тиешелүү же сырткабы мисалы? Андай деле чектөө деле жок. Жок, кандай? Мындай оюнчу эгерде өзүнүн каалоосу менен эмес, чоңдордун каалоосу менен дагы оюндан кеткен учурлар болобу? Андай деле болуп калат кээде ага. Жетекчи баягы оюн көргөзө албаган бала сырттан билинет да, эми өзүбүзгө билинбейт. Чындан да оюн ичи кандай болуп атат, биз колдон келген аракет менен ойнойбуз. Сыртта кишиге баардык нерсе көрүнүп турат да. Негизи көрүп алмаштырган убакыттар болгон. Мисалы силер ушул оюн көргөзө албай калган учурда дагы мындай коркуу бир сезими болобу? Ушул командадан кетип каламбы, оюн көргөзө албай калдым депчи? Болот, албетте андай нерсе болот. Өзүңө билинбеген менен жетекчилер баарын байкап турат да, көрөт, билет. Келип айтат ачык эле, ушундай болду. Алмаштыруулар болуп турат кээде. Кээде травма алган балдар болуп калат, ошолорду алмаштырышат ушундай. Дастан мырза, сизде ошондой нерсе болду эле негизи жаңы оюн талаасына кирип атканда оюн көргөзө албай, эми башында прям баардык эле жакшы оюн көргөзүп кетпесе керек, э? Ошондо коркуу сезим болду эле, ушу менен ойнобой каламбы деген. Ал сөзсүз ар бир оюнчуда болот болуш керек. Эми менин оюмча баары эле ушул улакка келүүнө сразу эле шумдук болуп кеткенин көргөн эмесмин буга чейин. Болгон менде деле ойной албай калган, келип бир оюнда бир жолу полеге кирбей калган күндөр ошол андай көп эле болот. Ошол учурда корктуңуз беле, болду ушу менен ушул командада ойнобой калат окшойм деп? Эми корккондо ойнобой калсам кийинкиге жакшы даярданып келем деп ойлочумун мен. Эч убакта баш тартпапсыз да ошондо? Ооба, эми ушул оюнду тандап алгандан кийин до конца барыш керек го дейм.
ушундай убакыт кетиргенден кийин. Негизи көкпөр оюну болбогондо кайсыл кесиптин ээси болот элеңиздер? Ошол аябай кызык да мага. Билмейм мен. Ойлонуп көргөн эмессиз? Ойлонуп көргөн эмесмин. Сиз чи дастан мырза? Билмейм мен. Мен деле ойлонуп көрбөптүм. Бардык нерсени ушул баш отум менен көкпөргө, оюңуздардын баардыгын, жаныңыздардын баардыгын, э? Ооба, эми ушул. Көкпөрү, көкпөрү деп элеген табыз ушунун артынан. Анан көпчүлүгү эми көкпөрү жакшы оюн, бирок деген жаракат алып калуу бул аябай эле коркунучтуу да негизи мындай карасаңчы. Анан кийин үй бүлө болгондо каршы чыкса жубайыңыз дейинчи, кандай болуп калат? Бул көкпөрүн таштайсызбы ошондо? Эми бул убактылуу оюн да, өзү деле биз деле ашып кетсе, азыр 20-да, 25-те дагы бир 10 жыл чабатпаш керекпиз ушинтип. Ушул лигада 10 жыл чапсак андан кийин уже өзүбүз деле кайтып калабыз го дейм. Бирок 10 жылга чейин мүмкүн үй бүлө куруп каласыз да, ошол учурда жубайыңыз ойноп эле кой деп каршылык көргөзсө? Билбейм эми, ошо каршылык көргөзбөгөн жубай издейбиз го. Туура. Сиздикичи, сизде кандай каршылыктар үй бүлө тарабынан? Бизде деле ошондой болот го, ошого жакыныраак түгөй издейбиз го. Сиз бойдоксузбу? Ооба. Мен сизди негизи үй бүлөлүү инсан окшобойт деп ойлогом да. Жок, бойдокпуз. Анан алдыңкы оюндарга кандай даярдыктар болуп атат же эми башталабы? Эми буюрса башталат. Орозо бүтсө орозо айында. Анан сиздерде ушул оюнчуларга берилген аттарды кимдер табып беришет, кимдер каржылашат ал аттарды? Ушул жетекчилер каржылайт, өздөрү таап берет аттарын. Бардык ата эле ушу нарындагы байкелердин аттары өздөрү ушул көкбөрүгө кызыккан байкелердики. Негизи жашоодогу көкбөрү ойногон инсандар менен көкбөрүдө аралашып жүргөн инсандардай айырмасы кандай болот негизи? Көкбөрү ойногондор сразу эле билинсе керек, э, башкача болупчу. Кандай болуп каласыздар негизи? Мындай кандай десем, бир ошол оюнга өзүңүздөрдүн жаныңыздарды аябай салып мындай коркуу сезим жок болот бу сиздердечи? Коркуу сезим болот, эми жаңы башталып аткан кезде баягы оюн жанагы башталып элек, дагы ойноп кеткенден кийин уже коркуу сезим баары жоголот да. Ойногонго чейин каршылашты ойлойсуң, атым түшүп калса экен деп ойлойсуң, ар кандай нерселер болот, ар кандай коркунучтар, ойлор келет. Ооба, ушундай нерселер болобу дастан мырза? Көп эле болот. Ой, полияга дагы көнүш керек. Аябай көп болгон мындай учурлар менде. Өзүм эрте ойноп баштап алгангабы, кичирээк кезде коркчумун, бирок күччүсүң да ошол күндө. Эми азыр полияга көнүп калдык. Жакшы оюн көргөзүп атасыздар, э? Коркуу сезимдери жок. Коркуу сезим жок, эми кирип атканда обязательно коркосуң эми. Биринчи киргенден анан бирөө келип туруп ургандан кийин андан уже бүт унутасың. Анан мен ушул байкадым да, мисалы аябай бир катуу жаракат алса деле кайра туруп алып ойной берет экенсиздер да. Бул эмне себептен мындай? Команданы ойлойсуздарбы же кандай оюндан чыккыңыздар келбейби ошол учурда, же мындай катуу жаракат билинбейби сиздерге? Басып барап жыгылсаң кечке оорушу мүмкүн, а мына оюндан бир койгондо ооруптур эле токтоп калат, бүттү андан кийин. Билинбей калат дейсизчи? Билинбей, намыстанткан оюн го дейм негизи. Анан көпчүлүгү дагы айтып калышты, негизи айылда ойноп жүргөн менен бул жакта чоң оюндарга ойногонун айырмасы бир өзгөчө депчи. Ооба. Кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бул эми чоң оюнго ойногон стадионго ойнойсуң, баягы музыка чыккан кезде уже денең бөлөкчө болот. Көп бала негизи көкбөрү музыкасын укканда көп бала негизи өзүн жоготот да. Биз дагы башында ошентип өзүбүздү жоготчубуз. Бара бара көндүк, буюрса эми ойной берип. Айыл ичинде болсо баягы өзүң тең түштөрүң, тааныган айылдаш балдарың менен ойнойсуң, тамашалашып ойной бересиң. Аякта көп билинбейт, а биякта болсо коркуу сезим менен чыгасың. Атаандаш бар, айылда болсо эмне эле ойной бересиң да. Обычный оюн, э? Обычный оюн, айырмасы асман менен жердей эле да. Анан ошол биринчи жолу чоң оюнга чыкканда кайсыл жылы чыктыңыз эле, кандай сезимдер болду эле эсте? Биринчи чыкканда 2015 жылы чыктым болуш керек, ошол
Ал кезде шоу Аккул ат майданы болуп, ошо жердеги эле иштеген эле балдар атка кызыгып, ат минип жүргөн балдар чогулуп эле чыгалы деп эле. Кызык болгон ал кезде. Биринчи жолу чыкканда. Коркуп, аябай эле коркуп сезимдер болгон, өзүбүздү жоготконбуз. Биринчи жолу ошол ипа кулап ат майданында ипподромго чыкканда. Жакшы эле сезимдер болгон негизи. Анан ушул жаңы чыгып келе жаткан жаштарга, улакчыларга дегенчи кандай кеңеш бере аласыздар? Уже мисалы сиздер деген чоң деген оюндарды ойноп калдыңыздар, элдин көзүнө көрүнүп калдыңыздар, билип калдыңыздар. Кеңеш бере турган эле учур деп ойлойм аз сиздерде. Ал немеге деле жете элекпиз го даражага. Даражага жете элекпиз чынын да. Көбүнчө эмнеге маани берүүсүн айтасыздар мисалы? Мээнет эле кылыш керек го дейм. Биз өзүбүз ошолорду угуп келатабыз да. Мен ошол байкелерди угуп келатам азыр анан. Өзүм даяр болбогондон кийин бирөөгө акыл үйрөтүш кыйын го дейм. Анан айтып калдыңыздар, мен 2015 жылдан бери ойнойм деп, сиз 2019 жылдан бери. Ушул учурдан бери көкпөр ойноп эмне таптыңыздар, эмне жоготтуңуздар? Көкпөрдөн эч нерсе да тапкан жокпуз. Жоготкон деле жокпуз, эми жоготкондо убакыт жоготот экенсиң. Ошол эле атак. Тапкан да жокпуз, жоготкон да жокпуз. Өзүбүз кызыкчылык үчүн эле. Дагы деле ойноп келатабыз. Анан айтып калдыңыз да, азыр убакыт жоготтук депчи. Бул убакыт деген артка кайрылбайт деп коет го негизи. Ошол убактыңыздар кетип атса дагы ошол нерсенин бардыгына кайыл болуп ойной бересиздерби? Эми үзүрүн көрөбүз деген үмүт менен дагы деле ойноп келатабыз. Бирок жакшы эми көрүп келатабыз, Кудай буюрса. Үзүрүн көрүп баштадык жаңыдан. Ошондо бул үзүрүн көрөбүз деп ойлоп калдыңыз да, мисалы көкбөрүнүн эң эле бийиктиги бул эмне? Эң бийикке жеткенде уже болду, көкбөрүдө бир орду бар деп айтып калат ошол инсанды. Мисалы Манас Ниязовдун көкбөрүдө азыркы учурда орду бар, э? Ооба. Элге таанылып, эл осун алынып, күйөрман топтосоң, мен мунун деле бийиктиги жок чындыгында. Баардын көкбөрү, көкбөрдө бийиктик бар деп билбейм. Айта албайм эле. Айтыш кыйын да, бири келет, бири кетет. Ошондой оюн да. Бул оюнда бир оюнда бир мыкты болсо кийинки оюнда андан мыктысы чыга берет ушундай оюнда. Улам ар бир командадан бирден мыкты оюнчу чыга берет экен да. Аны айтып калдыңыз, а сизчи негизи элге таанылып дечи. Негизи бул чөйрөдөн деле башка чөйрө менен таанылса болот го элге. Эмне ушул чөйрөнү тандадыңыздар? Билбейм эми. Жакыны ушул болсо керек да. Эми атка кызыккан адам баары бир ат тармакка эле кетет экен. Мен негизи көкбөрү оюнуна аябай кызыкчу эмесмин, бирок ушул жолкусунда барып көрдүм дагы, анан ушундай бир жаракат алып аткандарыңыздарды көрүп коркуп, мындай өзүмдү аябай суроо пайда болду да, эмне үчүн бул оюнду тандашты экен депчи. Ушул суроону берем деп жүрдүм эле негизи сиздерге. Дастан мырза, сиз эмне үчүн бул оюнду тандадыңыз? Билбейм, ушул өзүбүз. Бул кыргыздын канына сиңген оюн го дейм. Ошондон тандап алган болушубуз керек. Башка деле эч нерсеге шыктуу эмеспиз го дейм. Кырдабасак ошол анан колдон ушул көкбөрү тарткан келет экен эми. Анан ар бир адамдын өзүнүн ою болот, өзүнүн көз карашы болот. Мисалы Манас Ниязовго Ынтымак командасындагы Өмүрбек Эсен уулун теңеп атышат да. Сиздердин көз карашыңыздар кандай бул нерсеге? Экөө бирдей эле оюнчу, экөө тең мыкты оюнчу, Кыргызстандын алдыңкы оюнчулары. Бирок Манас чындыгында эле күчтүү оюнчу экен да. Өмүрбек деле буюрса, ошол убакытка барса балким Манастан да ашып өтөт. Ал деле жаш бала Өмүрбек да, а Манас уже өзүнүн ордун тапкан бала. Сиздин оюңузчачы? Менин оюмча экөө тең мыкты оюнчулар. Ар бир көкбөрү үчүн негизи мыкты, ушул ойноп жүргөндөрчү. Салыштырганда Манас байкен Өмүрбек жаңы чыгып келаткан мыкты бала, а Манас байке качанкы оюнчу. Уже ал ушуга чейин мыкты болуп келген да ар бир оюндачы. Эми буюрса Өмүрбек деле Манас байкенин ордуна барганда мыкты болот го дейм. Азыр деле мыкты эми. Билбейм, салыштырыш кыйын, бирок экөө бирдей деңгээлде деп айтасыздар, э? Ооба эми. А Манас байкенин статусу бийик турат да баары бир. Негизи бул көкбөрү адам өзү каалаган убакытка чейин ойносо болобу, же контракт барып ушул убакыттан кийин ойногонго болбойт деген? Жок, өзү каалаган убакытка чейин ойной берет.
Кандай чектөө деле жок. Анан көк бөрү оюнунан мисалы Манас Ниязов кетсе, андан бир канча бир жылдардан кийинчи анын ордун ким басат деген ким басат деп ойлойсуздар негизи? Же Өмүрбек Эсенул турат да, андан кийин элечи мүмкүн башка мыкты оюнчулар чыгабы? Мыкты оюнчулар көп. 2-чи лигада бар, 1-чи лигада бар. Жакшы жаш балдар өсүп атат негизи. Көк бөрү аягы куру эмес да. Жакшы жакшы оюн көргөзгөн балдар көп эле ордун баса турган. Манас Ниязовдун ордун баса тургандар көп дейсе, мүмкүн Дастан мырза. Балким талкыбаган эмгектин артында ийгилик бар да. Эмгек кылса эле бардык бала өсөт. Анын арасында Тыналиев бар, Рустам Тыналиев деген байкебиз бар. Анын да орду жакшы. Сейит Бекбайке бар. Кыргызстанда көп эле негизи. Бардык ар бир баланын өзүнүн кумери болсо керек. Ар бир оюнчунун өзүнүн кумери болсо керек. Биз деле ошолордун аркасынан көрүп өсүп атабыз. Анан бир ар бир командада бир ишене турган оюнчу болот го. Сиздердин командаңыздарда аябай эле ишеничтүү бир ушул оюнчу жок, биз мүмкүн жеңишке жетпей калабыз деген оюнчу ким сиздердин командада? Биздин командада Дастан өзү көргөздү, буюрса оюнда жакшы эле. Командабызды алдыга сүйрөдү. Ушул бала урунду жебесин деп биз деле жүрдүк жанында. Негизи ушул коргоочулар бааланат да оюнда. Просто баягы улак салган ким болуп эле биздин атчып калып атпайбы, бирок ошого жол түзүп берген, ошону тосуп берген жана андай эмне деген ударларды тоскон ушу коргоочулар да. Улак салса эле биз баягы интернетке чыгып кетип эле шумдук болуп кетип атпайбызбы? Улак салган негизи коргоочулар да мыкты бааланат да. Ошондо бул жерде бир эле оюнчу эмес, жалпы команда. Ооба да, көк бөрү командный оюнда. Анан бул көк бөрү оюну бир гана Кыргызстанда эмес, башка мамлекеттерде да ойнолот да. Ал жака чыгуу үчүн эмне керек? Мисалы Казакстан менен ойноо үчүн, башка мамлекетке чыгуу үчүнчү? Тажрыйба керек. Жакшы тажрыйба алышым керек. Ошол тажрыйба эле негизи көп нерсени тажрыйба чечет да. Жакшы оюн көргөзүш керек. Киши менен сүйлөшкөндү билиш керек эң биринчи. Негизи 12 бала менен чогуу жүрүш керек. Ошол нерсеге көнүш керек. Ар бир баланын характери ар бөлөк да. Кээ бирөө түшүнөт, кээ бирөө түшүнбөйт. Ушундай нерселер да бар да ичинде. Анан бул жакшы ойногон оюнчулар сразу эле көзгө көрүнүп калса керек э. Мисалы достук командасында бир оюнчу кетип, бирок ошол жака мисалы Дастан мырзаны чакырса, Дастан мырза барат белеңиз достук командасына? Эми достук командасына билбейм эми. Кудайым буйрук барса барып калаарын. Намыс командасы ошондо калып кетет, достук командасы чакырса. Жазында ошол высший лигага кетем болуп, анан ошо быйыл аракет кылалы, высший лигага биз деле чыгалы деп ошол калып калганбыз. Кудайга шүгүр, ошол кыялдар орундалып высший лигага чыктык. Бирок достук командасында чакыруу болсо ойлонуп көрөт экенсиз да, э? Эми чакыруулар болуп эле келген. Быйыл болду. Кайсыл командага? Тактап айтсаңыз. Высший лиганын 2-3 командасынан болду. Сары Өзөндөн, Достуктан, Мурастан. Эмне үчүн барган жоксуз ал командаларга? Же башынан ушул командада ойноп аткан үчүн, ушул жак сизге жакын болгон үчүн ушул командада калдыңызбы? Жок, эми оюн ушул өзүбүздүн нарындан чыккан команда. Намыс командасы. Высший лигага чыга элек болчубуз. Анан байкелер кал деп эле калтырды. Ошол быйыл чыгалы, высший лигага болгон аракетти кылалы деп ошондон калдык. Сиз айтып атасыз, ошондо бизди байкелер калтырды депчи. Анан бул значит сиздин жакшы оюн көргөзөсүз деген бир эмеси болуш керек э, белгиси. Мындай ошол нерсени өзүңүз сезесизби, жакшы оюн көргөзүп атканыңызды, баары сизге ишенип атканын? Эми ишеним арткан, эми 12 оюнчуга тегине негизи ишенет. Анан ошо ишенген болуш керек ушул ойнобойт депчи. Ошондон калган быйыл. Анан жеке жашоого кайтсак, бала чагыңыздар каякта өттү эле, кандай өткөн? Негизи көпчүлүк эле улакчылар мектепте мындай сурап калсаң, жакшы деле окуган эмесин, жалаң улак менен жүргөм дейт да. Мисалы Дастан мырза жакшы окугам деп калды. Биз деле мектепте бир катар эле окудук. Аябай деле отличник болгон жокпуз, жакшы эле окудук. Сиздечи Дастан мырза? Биз деле мектепте
Окудук эми жакшы эле. Биз деле атиштик болгон жокпуз. Ударник, дрочник болуп жүрдүк. Атиштик болсо кандай башка улактан бөлөк жакта жүрмөк болуш керекпиз. Окууну аябай кыйратсак. Аябай бир кызыктуу учурлар болот го, эсте кала турган. Сиздерде бир ошондой учурлар барбы? Эсиңиздерде кала тургандай. Кандай деле. Мисалы, атайын окууга келбей, окуудан качып улакка барган учурларыңыздар болду беле? Улак болгондо эле постоянно го дейм ал. Улакка кызыккан баланын баарын деле барбаш керек ал нерсе. Сабакка кетип туруп. Кайра агыр. Эмне сабакка деп чыгасыз? Кийинип эле сумканы асынып чыгып эле. Окуу бирде болчу. Экиге чейин талаада отуруп туруп эле. Эки жарымда үйгө барып кийинип отуруп улакка кетип калган күндөр болгон. Окуп келген киши болуп суранып кетип калдым деп. Андай ушундай эжелерге айтпай кетип калып эжелериңиздер билип калгандар да болду эле негизи. Окуп жүргөндө ушундай бир кызыктуу учурлар болот го, бир шылтоо табасың, ооруп калдым деппи, келе албай калдым депчи. Эжелериңиздер көрүп калганда учурлар болду беле? Ооба, көп эле болгон андай. Эми менин эжелер билчү ушу улакка кызыгар экен. Мен келбей калганда улакка кетти деп калышчу. Анан уже 9-нчу класстан баштап окууга барбай калсам деле урушчу деле эмес. Эжекилердин бияка шаарга оюн боюнга кетсем эле директорибиз деле директор эжебиз деле урушчу эмес ушу баардык жактан колдоо болду да. Азыр негизи ушундай жеңишке жеткенден кийин эжелериңиз мындай жазат эмес экен, сый мактанып атабыз депчи. Ооба, жазат эжекелерибиз. Себепсиз барганда куттуктап турушат. Негизи сиздер өзүңүздөр Нарында турасыздар э? Бул жака оюнда эле келесиздер. Ооба. Анан ушул жердештердин дагы бир колдоосу өзгөчө болсо керек э? Жердештериңиздер да өзгөчө колдоо көргөзсө керек сиздерге. Ооба, колдоолор болот. Куттукташып атат, жакшы. Чындыгында Нарын элине тарых болуп атат. Жаңы ипподромдо еще жеңип атабыз. Биринчи жолу жеңиш болуп атат Нарын элине. Нарын эли аябай эле куттуктап өздөрү да сүйүнүп атышат. Жаңы ипподромдо жаңы жеңиш менен сиздер дагы ошол 21-ден бери аябай кубанып жүрсөңүздөр керек э? Бассаңыздар, турсаңыздар, оюңуздарда ушул нерсе жеңишке жеткениңиздер. Ооба. Анан качан үйлөнөйүн деген ойлоруңуздар бар негизи сиздердин? Же азырынча эмеспи? Буюрса бар эми ал ойлор. Мен сизди негизи үй бүлөлүү инсан деп ойлоп жүргөм. Ошол себептен ал суроону Дастан мырзага берген суроону сизге берген эмесмин да. Сиз качан үйлөнөсүз? Сиздин үйлөнө турган негизи кызыңыз барбы? Ушундай сурайынчы. Жок, пока жок. Үйлөнө турган деле. Андай деле немеге жолуга элекпиз. Өзүбүзгө ылайык. Сизчи Дастан мырза, сиз кыз табыпсыз. Эми сүйүүгө катуу берилип кетсеңиз мүмкүн көкбөрүн таштап үйлөнүп кетесиз э? Жок, андай деле болбойт го дейм эми. Өзүбүз буйруп койдугуш керек бир күнгө. Келечектеги жубайыңыздар кандай болуш керек негизи сиздердин? Жубайым эми билбейм. Мисалы ушулар көпчүлүк айтат да, мен жубайым деген мисалы ушул чыгармачылык тараптан болсун депчи. Себеби чыгармачылык адам мени түшүнөт деп. Сиздерде кандай шарт бар негизи? Бизде деле ошол эле эми баягы биздин нерсени түшүнгөн, бизди колдоп турган жар болсо, биз дагы канчалык тырышсак да бийиктикке жеткирет деген немебизде ою да эми. Колдоп турса ошончолук өзүң да бийиктейсиң да. Жок, антпе минтпе деп турса эми анчалык бийиктке жете албасаң керек. Негизи туура, бирок деген бул жашоонун маңызы ошол үй бүлө э, эне болуу, ата болуу дейт го. Анан сиз ал адамды сүйүп турсаңыз, ал сизди колдойт, бирок бул тараптан эмес да. Анан кандай болуп калат ал нерсе? Билбейм эми, ал нерсе максаты менен болбосо азыр айтыш кыйынга. Сиздечи Дастан мырза, сиздин сүйлөшүп аткан адамыңыз кандай жана кандай болуш керек? Бизди колдоп турса экен ата энебизди биринчиден. Ошол ата энебиз сыйлаган, ысык чайын куюп ошол. Эң биринчи ошол эми. Улак ойноп бар, көп эле улакчылардын негизи үйдүн кичүүсү улак ойнойт. Анан айылда калат. Ошол. Ата энем сыйласа экен дейм. Бизди түшүнгөн ошо. Биз жокто мал сал жайлаган. Ошондой кыз керекпи негизи сиздерде? Эми андай болгондо деле негизи эми ошол түшүнгөн кыз керек го дейм. Көкбөрүндү түшүнгөн кыз.
Биз көп сборго кетебиз, улакка көп кетебиз. Ошонун баарын түшүнгөн. Түшүнүктүү жөнөкөй кыз болсо. Жакшы болот эле ошо капитанга срочно. Мисалы мен көкпөрүн түшүнөм да. Мен да бойдокмун деп бул жерден өзүңдү да кошуп кетсең, анан эми көкпөрүгө кайтып алчы. Көкпөрүдө негизи атыңды булгап алышың дагы ыктымалбы? Мисалы бир оюнчу менен саламдашпай кеткен үчүн бир азыркы учурда аябай бир негатив тарап атса керек ошол инсангачы, анан атыңыздарды булгап алуу деген коркунуч барбы сиздерде дагы? Жок, андай деле коркунуч жок. Сиздечи Дастамырда? Жок, андай деле коркунуч жок эми. Билбейм. Мисалы ал инсан, мисалы жөнөкөй инсан болгондо көпчүлүк ага маани бербейт болчу да. Мисалы 5-6 адам менен учурашпай кетсе делечи, ал ошол таанымал инсан болгон үчүн көпчүлүгү маани берип атса керек. Анан сиздер дагы мындай көчөдө жүргөндө өзүңүздөрдү бир чек аранын ичинде кармап атасыздарбы? Мисалы азыр бул жакта мүмкүн башка инсан көрүп калып ушундай кылып жүрөт деп эртең эле айтылат деген нерселерчи, болот абы? Жок, бизде менде андай нерсе жок. Кандай жүрсөм ошондой эле жүрөм. Тааныган адам тааныйт, айтчу нерсесин айтат. Ал нерсе болуп эле жүрөт, болуп эле келет. Сиздечи Дастан мырза, ошондой нерсе болот абы негизи? Эми болуп калып атат эми мындай көчөдө. Билбейм, мурункудай жүрмөй жок болуп атат окшойт азыркы учурда. Элдин көзүнө көрүнүп калгандан кийин эл мүмкүн башкача карайт депчи. Анан сиздер мисалы жалаң эле ат үстүндө жүрө берсеңиздер, мисалы көкпөрүчүлөрдүн бир өзгөчө сүрү болот да, башкача болот. Анан негизи жашоодо кандай инсансыздар сиздер? Жашоодо көрүп тургансыздар эле ушундай эле инсанбыз, жөнөкөй, андай деле. Мындай өзүңүздөргө жакпаган бир кылыктарыңыз барбы? Ушул кандай десем, касиетим өзүмө жакпайт дегенчи. Жакпаган деле касиет жок. Бат жин денем ошол нерсем жакпайт. Андай деле касиет жок го деймин, билбейм. Эл көрүп турат дегендей. Ушул бойдон эле ойноп баштагамбыз, эми ушу менен эле жыйынтыктайбыз го деймин. Бөлөк деле жасалмаланып өзгөчөлөнбөйбүз деле. Анан ушул командада мисалы бир туура эмес нерсе кылып коюп ушул убакытка чейинчи мындай ар бир командада мындай байкадым да. Мисалы сиздердин командада Дастан болсо, анын эле байкеси башка командада ойнопчу, ушундай нерседен бири бирине карама каршы чыкпай койгондор барбы? Атайын мисалы тууганына тартыппы, мүмкүн командасын ойлобой турупчу? Жок, андай нерсе деле жок биз жакта. Оюнга полеге киргенден жок го дейм аны. Негизи ушундай нерселер болуп турабы оюнчуларда? Эми мисалы биз сиздер менен жүрбөгөндөн кийин билбейбиз, сиздер көкпөрүчүлөр менен жүрүп мисалы көкпөрүчүлөрдүн жаңылыктарын жакшы эле билесиздер да. Мисалы ушундай нерсе болуптур депчи мисалы. Жок, андай деле уга элекпиз. Негизи көкпөрүдө өзүң ойногон командаңа эле жан тартып каласың, досуңду унутуп коесуң оюн ичинде. Оюн бүткөндөн кийин сырттан учурашып достошуң, кайра достошуп кете бересиң оюн ичинде. Унутуп коесуң чынында эле. Азыр бир анан заман дагы бир өзгөчө болуп атат да, көп нерсени акча менен сатып алса болот э. Сиздерде дагы мыкты оюнчу жылдын деген ушундай бир наамдар бар экен да. Анан ушул нерсени кандай десем, сатып алууга болобу, сатып алгандар болобу? Жок, ал нерсени сатып ала албайм. Эл күбө да, күйөрман. Мисалы бир эки бир командадан эки оюнчудан бирөөсү 10 очко, бирөөсү 7 очко салса, мисалы 7 очко салганына берилип калат экен да бул мыкты оюнчу дегенчи, бул эмне себептен мындай болот? Эми ошол 7 очкону салган бала өзүнүн мээнети менен эңип барып, менин оюм да эми ошондой болуп красивый оюн көргөзүп ойногон 7 очкосун салса ошол бала мыкты го дейм. Көргөзгөн оюнуна жараша берилет болуш керек да бул нерсе. Ошондо көкпөрү оюнунда эч убакта мындай нерсе жок. Жок, жок, андай нерсе жок. Суроом алдыда кандай пландар бар? Эмне кылайын деп атасыздар? Жаңы оюнчулар алынабы? Мүмкүн бир командаңыздардан башка оюнчу башка командага кетип атабы? Эмне жаңылыктар күтүп атат бизди алдыда? Буюрса эми ал нерсе пока бизге деле белгисиз. Үстүдө жетекчилер өздөрү чечет ал нерсени. Бир бала алынат, эми бир балабыз травма алып калган оюн өчүрүндө.
Ошол баланын ордуна жаңы бала келиши мүмкүн. Аттарыбыз жаңырат, Кудай буйурса. Ышкага ылайыктуу аттар келет. Ышкага кудай буйурса даярданабыз эми болгон аракет менен. Анан Дастан мырза, сиз достук командасына кетип калбайсызбы? Бул оюн бүткөндөн кийин? Жок, эми азыр уже Норуста Намыс командасына келишим түзүп киргенден кийин трансфер жабылды да уже. 9 майда да оюн көргөзөбүз. 9 майда 31 августта ойнойсуң. Норустага кирген команда. Бул негизи Норуста кайсы командага ойносоң сезон ошол командага эле ойной аласың да, башка командага кире албайсың. Ошол нерсе. Анан сиз азыр айтып калдыңыз да, ошол бир балабыз травма алып, анын ордуна башка оюнчу келип атат депчи. Ушундай бир чоң жаракат алып калып, аны дарылаш керек болуп калса, буга каражат кайсыл жактан, жетекчилик жактан берилеби? Да, жетекчи тараптан жардам берилет. Колдон келген жардам беришет. Ал оюнчу көк бөрү негизи сагайгандан кийин ойнойм деп атабы же көк бөрүдөн баш тарттыбы? Баш тартыш кыйын го негизи эле бул оюндан. Кайра эле ойнойм деген үмүт бар. Ал өзү бала деле жакшы ойнойт, негизи жакшы оюнчу, коргоочу оюнчу болчу. Өзүнүн орду бар. Буюрса сакайса кайра эле командага келет деген ишенчтебиз. Убактылуу ал оюнчунун ордуна башка оюнчу алынып турат. Ооба. Анда сиздерге чоң рахмат, ушундай алтындай болгон убактыңыздарды атайын бизге бөлүп келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге эркин микрофон. Сиздерге дагы чоң рахмат, ушинтип бизди чакырып элге таанытып атасыздар. Сиздер дагы ошо сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Кармаган арозаңыздар кабыл болсун ороза айында. Ниет кылсаңыздар ниеттериңиздин баары кабыл кылсын. Ошол чоң рахмат. Сиздерге да ушу көрө албай аткан күйөрмандар, баягы биздин азыркы тапта бизге аябай кызыктар болгондор бар болуш керек. Ошолорго биздин үндү жеткизгенге ошол чоң рахмат күйөрмандарга, бардыңыздарга. Орозоңуздар кабыл болсун. Сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн бизде дагы бир ирет тааныштырып кетейин. Көк бөрүдөгү Намыс командасынын капитаны Үсөнбек Акматов жана ошондой эле Дастан Русланов болду. Дагы бир жолу чоң рахмат. Ал эми Жылдыз Тайм YouTube каналыбыздын катталуучулары, бизден алыстабай туруңуздар. Эгерде биздин каналга каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө катталып кетиңиздер. Бүгүн сиздердин кызматыңыздарда мен Айша Байсакова болдум.